саламатсыңар бы урматту балдар. Кайрадан адабият сабагызда көрүшкөнүбүзгө абдан кубанычтамын. Биздин сабакка кош келипсиңер. Эмесе биздин бүгүнкү темабыз Касым Кайымовтун Анарбайдын көпүрөсү аңгемеси. Эмесе балдар, биздин бүгүнкү сабагыбызга ушул аңгемени окуп үйрөнүүдө биз өзүбүзгө төмөнкүдөй максат коюп алабыз. Анарбайдын көпүрөсү аңгемесинин сюжети менен толук таанышабыз. Чыгарма боюнча талкуулап, жазуучунун бул чыгармада берген идеясы менен негизги темасын аныктайбыз. Достукту чыңдоого, өткөн тарыхты биле жүрүүгө, элге кызмат кылууга тарбия ала алабыз. Урматтуу балдар, биз өткөндө Касым Кайымовтун Анарбайдын көпүрөсүн аңгемесин үйдөн окуп келүү тапшырма берилген болчу. Эмесе азыр ушул аңгеменин кыскача сюжетин кайрадан эске салып алалы. Суунун жаз келгенде көбөйүшү эки элди бириктирген эптеген Анарбайдын көпүрөсү тууралуу сөз болот. Жамгырдан кийин суу ташкындап, Анарбайдын 3 метрче бийик курган көпүрөсүн сел каптап жатты. Эл Анарбай чала иштегенин дагы 1 метрге көтөрүп жасаса болмок экенин айтышып жатышты. Сууга агып кеткен көпүрөнү карап турган эл Анарбайдын качан, кайсы убакта бул көпүрөнү салганын же жөн эле ушинтип аталып калганын билишпейт. Алар Анарбай балким бул дүйнөдөн өткөн деп да ойлошту. Аңгыча буркандаган суу көпүрөнү жулуп, өзү менен кошо алып кетти. Эки элдин карым-катышы токтоп калды. Жол куруучулар болгон окуянын эртеси эле жетип келишти. Көпүрө курууга кандай техника жабдык болсо баары келди. Алгач алар убактылуу асма көпүрөнү курушту. Андан жумушка шашкан адамдарды өткөрүштү. Ошого кошо бир абышка турган. Аны да өткөрөлү дешкен. Бирок ал баш тартты. Ошондон баштап курулушчулар ага көңүл да бурушкан жок. Ошол аксакал курулушчулардын жанына күндө келип, иштин жүрүшүнө көз салат. Аларга бирдеме деп акыл айтат. Бирок алар көңүл да бурушпайт. Бир окумда бульдозор суунун жээгин казып баштады. Ага тиги абышка чочуп кетти да, аны токтотту. Бирок ал начальнигинен башканын эч кимин укпай турганын айтты да, өзүнүн ишин жасай берди. Андан соң темирлер тартыла баштады. Чуңкурга таштар төгүлө берди. Буга таң калган абышка басып кетти. Ошол бойдон көпүрө бүткөнчө келген жок. Аңгемебиздин экинчи бөлүгүн биз Анарбайдын баяны деп атап койсок болот. Курулушчулар көпүрөнү бүтүп, эми кайтарда баягы аксакал ат менен козу өңөрүп, чаначына кымыз артынып келип калды. Абышка курулушчуларды куттуктаганы келиптир. Ал козунун эти бышканча төмөнкүлөрдү айтып отурду. Анарбай деген мен болом. Мен эң алгач көпүрөнү кургам. Бирок ал 3 жыл челе турган. Андан соң башка адамдар көпүрөнү курушту. Бирок башы мен болгондуктан Анарбайдын көпүрөсү деп менин атым менен атап калышты. Андан бери 53 жыл ашты. Мен анда жаш кезим. Суунун эки өзүндөгү элди Карабаш жана Кызылбаш болуштар бийлөөчү. Алар бири-бирине абдан кас эле. Тынбай келишпестиктер болуп турган. Анда бул жерде жыгаштан эптемей солкулдак көпүрө турчу. Эл ынтымакка эч келе алышпады. Анан совет бийлик орноду. Мени ошол эки өздүн элине башкарма шайлашты. Ошондо мени биринчи элди чогултуп ушул жерге көпүрө курдурдум. Ал жөн көпүрө эмес, ынтымактын көпүрөсү эле. Урматтуу балдар, биз ошентип чыгарманын сюжети менен дагы бир сыйра таанышып, бир сыйра эске салып алдык. Анда эмесе чыгармадагы айрым жерлерине ой жүгүртүп талкуулап көрөлү. Биринчи көпүрөнүн кырсыгы деп тема койдум мен балдар. Бул көпүрөнүн кырсыгы чыгармада эки бөлүктө турат. Биринчи кырсык бул жааташуу. Башкача айтканда, эки руунун башчылары Карабаш менен Кызылбаштын ортосундагы келишпестик. Экинчи кырсык бул суу ташкыны. Мына ушул эки кырсык элдин бири-бирине болгон ынтымагын, ырашкерлигин мындай бир бириктирбей турганда. Кийинки талкууну Анарбайдын сунушу деген тема менен улантсак болот. Буга чейинки көпүрө жыгаштан болгон жана ал ар дайым суу астында калган.
аны ел ким курса да Анарбайдын көпүрөсү деп келишкен. Ал эми бул көпүрө өзгөчө көпүрө. Муну Турар балам курдурду. Ушул инженердин атынан Турардын көпүрөсү дейли деген. Бирок бул сунушка ал жердегилердин баары көнгөн жок. Ошон үчүн бул бөлүктү курулушчулардын акыркы эмгеги деп атасак болот. Абышканын сөзүн эч ким колдошкон жок. Жада калса, инженер Турар да макул болбоду. Анарбай капалуу үйүнө кайтты. Турар болсо, курулушчулар менен бирдикте көпүрөгө баадыр айта, Анарбайдын көпүрөсү 1969 жыл деп жазып коюшту. Урматтуу балдар, силер чыгарманы бир сыйра эсиңерге салдыңар, анда чыгарма боюнча жыйынтыктоочу суроолорго кезек беремин. Биринчи суроо: Анарбай көпүрөнү эмне максатта салдырган? Ойлонуп көрөбүз. Анда эмесе мен жообун ачтым. Эки элди ынтымакка чакыруу максаты менен Анарбайдын башкарма болгондогу биринчи жасаган жумуш эле. Экинчи сурообуз: Анарбай инженер Турардын жасаган жумушуна алгач эмнеге нааразы болгон? Туура жоопту таптыңар деп ойлойм. Туура жообу: көпүрө куруу иши Анарбай болжогондой болбоду. Анын сөзүнө эч ким кулак салбай койгон эле. Үчүнчү суроо: Анарбай эмне үчүн көпүрө салынып бүткөнчө кайра келбей койгон? Жана иш бүткөн соң инженер Турарга, курулушчуларга ыраазычылык менен келди. Анда эмесе мен туура жообун ачайын. Туура жообу: көпүрөнү план боюнча салганы жакпаган. Бул көпүрө мурункуга караганда жапыз болуп, суу алып кетет деп ойлогон. Иш бүткөнчө курулушчуларга келбесе да, алыстан көз салып турган. Анарбай көпүрө салынып бүткөн соң, анын бекем болгонуна абдан ыраазы болду жана козусу менен келип аларды куттуктады. Кийинки сурообуз: Анарбай кандай каарман? Мен ишенем, силер бул суроого да туура жооп бересиңер. Анарбай ынтымакты көздөгөн, элге кызмат кылган, жөнөкөй, насаатчы адам. Чыгарма эмнеге тарбиялайт? Эмесе туура жообун ачайын. Турардын акылы менен эски салтты жербей, жаңы нукта улап кетиши. Муну аңгемеден Анарбайдын ысымынын көпүрөгө кайра коюлушу аркылуу баамдасак болот. Экинчи, сооп иштин акыбетин даңазалоо. Мында элди бириктирип, ынтымакка чакырган сооп иши анын атын түбөлүк өчүргөн жок. Анарбай жөнүндө болуп атат бул жерде. Үчүнчүсү, өткөн тарыхты биле жүрүү. Анарбайдын көпүрөсү деп аталышынын тарыхынын мисалында айтсак болот. Төртүнчүсү, жаңмуундун жасаган иштерине ыраазы болуу. Аксакалдык абройдун улуу белгиси. Муну Анарбайдын курулушчуларды куттуктап келиши менен берилген. Урматтуу балдар, эмесе биз ушуну менен Касым Кайымовдун Анарбайдын көпүрөсү аттуу чыгармасындагы толук жыйынтыктадык. Анда эмесе үйгө тапшырма алып алгыла. Ата мурастан келаткан өрнөктүү салттар деген темада дил баян жазып келебиз балдар. Ушуну менен сабагыбыздын аягына чыктык балдар. Бүгүнкү сабакка көңүл бурганыңарга чоң рахмат. Көрүшкөнчө аман болгула.